İnternet çilesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdoolu Taştanbekulu айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Сол Илецктен келген 51 жаранды Талас облусуна кайра обсервацияга жаткырышты. Россиянын Сол Илецк шаарынан келген 51 адам Талас облусуна келери менен Талдыбулак постунан обсервацияга алынды. Алардын ар биринен буга чейин 2 жолу ПЦР анализ алынып, таза деген жыйынтык чыккан. Бирок коопсуздук үчүн келген 51 адам Кара Буура жана Бакай Ата райондорунда уюштурулган обсервацияларга жайгаштырылды. Алардан кошумча ПЦР анализдер алынып, обсервацияга дагы 5 күн жаткырылат. Бул жөнүндө маалыматты республикалык штаб таратты. Ал эми социалдык түйүндөрдөгү бийлик өкүлдөрү обсервацияга алынгандарды уруп сабады деген маалымат чындыкка адал келбейт. Тескерисинче, сырттан келген адамдар жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө баш бербей, бир топ кыйынчылыктарды жараткан. Түшүндүрүү иштеринен кийин 51 адам жергиликтүү бийликтин талаптарына макул болду деп жазат Аргумент Чекит КЖ сайты. Шайлоо босогосун 5% ылдыйлатуу мыйзам долбоору ишке ашабы. 19 майда Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана регламент боюнча комитети шайлоо босогосу тууралуу мыйзам долбоорун талкуулоого киришти. Каралып жаткан мыйзам долбоорунда шайлоо босогосун 9%-дан 5% ылдыйлатуу сунушталган. Долбоорду депутаттар Исхак Масалиев, Мирлан Жээнчораев, Жанар Акаев, Наталья Никитенко, Дастан Бекешев иштеп чыккан. Эскерте кетсек, буга чейин депутаттар шайлоо босогосун 9%-дан 7% төмөндөтүү тууралуу мыйзам долбоорун биринчи окууда колдошкон. Бирок чекти 7 эмес 5% түшүрүүнү сунуштаган дагы бир долбоордун демилгечилеринин бири Искак Масалиев. Биз бул мыйзам долбоорун 6 декабрда бергенбиз. Сиз аны 20 күндөн кийин гана тийиштүү комитетке жөнөттүңүз. Ал эми 7% түшүрүү тууралуу мыйзам долбоорун сиз 3 күндө комитетке жибердиңиз. Эмне үчүн андай эки башка мамиле жасалды? Деп спикерди сынга алган. Эки мыйзамды бириктирип кароо тууралуу сунушта өтпөй калганына нааразы болушкан деп жазат Арба Чекит КЖ сайты. Бишкекте Nexia айдоочусу патрульдук милициянын унаасын сүздү. 19 май күнү түнкү саат 12:30 чамасында Бишкекте патрульдук милициянын унаасынын катышуусунда жол кырсык болду. Бул тууралуу элдик медиага окурман билдирди. Анын айтымында милиция кызматкеринин унаасы Садырбаев көчөсү аркылуу жашыл түстөн өтүп бара жатканда Гагарин көчөсүнөн Nexia унаасы жарыгын күйгүзбөстөн катуу ылдамдыкта келип, милициянын унаасын сүзгөн. Алдын ала маалыматтар боюнча Nexia унаасындагылар мас абалда болгон. Жол кырсыктын кесепетинен 2 милиция кызматкери ооруканага жеткирилип, биринин абалы оор экени айтылды. Казак оппозициясы Токаевке анын атасын ачарчылыкта кыргыздар сактап калганын эскертишти. Казакстандын оппозициялык Жусан партиясы жана Басса YouTube каналы орус-казак чек арасына жакын жерде Орусиянын Оренбург облусунда ачык асман алдында жашап жаткан 500'гө жакын кыргыз жарандарынын тагдыры үчүн президент Касым-Жомарт Токаевди күнөөлөп чыкты. Алар кыргыздар жашап жаткан лагерден репортаж жасашып, алардын өтө начар шартта жашап жатканын айтып, Касым Жомарт Токаевке кыргыз жарандары мекенине жетип алуу үчүн коридор ачып берүүгө чакырык ташташты. Алар репортаж маалында Касым Жомарт Токаев милдеттүү экенин айтышып, өткөн кылымдардагы 1932, 1933 жылдардагы казак элиндеги ачарчылыкта азыркы казак президентинин атасын жана атасынын бир тууганын кыргыздар куткарып калган эскертип өтүштү. Ал эми видеонун алдында эмнеге кыргыз бийлиги жарандарын алып кетүүгө аракет жасабайт деген пикирди жазгандар басымдуу болду деп жазат Барс медиа порталы. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Депутат чоң каза тоноого чакырык таштады. Бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Ирина Карамышкина укук коргоо органдарына кайрылып, чоң казат боюнча суроо салды. Депутаттын айтымында чоң казат кыймылы өзүнүн байлыгын мыйзамсыз тапкан адамдарды тоноого чакырып жатышат.
бирөөнү тонош керек деп чакырык таштагандар кылмыш жоопкерчилигине тартылабы. Чоң газат ачык эле контрабандисттерди жана мыйзамсыз жол менен байыганды тонош керек деп жатышат, деди Ирина Карамушкина. İçki İşler Ministerinin orun basarı Almaz Orozaliyev Çongazat kıymılının müçölörünün aytkandarı boyunca teriştirü işleri cürüp çatkandığın bildirdi dep cazat Fak Çekit Keyici saytı. Japarov olturgan avaktın kızmatkerlerinin koronavirüs anıktaldı. Çüydögü nomer 27-nçi tüzötüü koloniyasında dağı 3 kızmatker koronavirüs çuktırıp aldı. Bul turalu Salamattık Saktoo Ministerinin orun basarı Nurbolot Üsenbayev bildirdi. Анын айтымында буга чейин байланышта болгон 4 кызматкерден чыккан, бүгүнкү күндө дагы 3-ө табылды. Бардыгы тең лабораториялык жактан тастыкталды. Байланышта болгондор калып калбасын деп бүт текшерип жаткан, жаңы жуктуруп алгандар атайын дарылоого алынды. Байланышта болгондор дагы иликтенип жатат, деди Үсөнбаев. Эскерте кетсек, аталган абакта Садыр Жапаров жазасын өтөдү. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Садыр Жапаров кумтөр маселесине байланыштуу өкмөткө каршы чакырыктары менен белгилүү болгон. Ал 2013 жылы Караколдо митинг уюштуруп, Ысык Көлдүн ошол кездеги губернатору Эмирбек Каптагаевди барымтага алган деген айыптын негизинде 2017 жылы кармалган. 2019 жылы саясатчынын ишин караган жогорку сот аны 10 жылга кескен деп жазат Факт Чекит КЖ сайты. Министрдин кеңешчиси Нурсултан Кубановдун үйүн тоноп кетишти. Билим берүү жана илим министринин кеңешчиси Нурсултан Кубановдун үйүн тоноп кетишти. Бул туурасында өзү социалдык тармактагы баракчасына жазды. Анын айтымында окуя 19 майга караган түнү болгон. Алар уктап жатканда ууруга киргендер үйдөн акча, каражатын жана техникаларды көтөрүп кеткен. Кубанов милицияга кайрылганын белгиледи. Мен укук коргоо органдарына расмий арыз менен кайрылдым. Бирок азырынча алардан жыйынтык күтпөй элемин, себеби чакыруудан кийин 2 саатта келишти. Акча же техника бул маселе деле эмес, мага эң башкысы MacBook'ту кайтарып беришсе жакшы болмок. Ал жакта көптөгөн материал жана документтер бар болчу деп жазат Кубанов. Африкада жаргынаттардан тажы вирусу аныкталды. Африканын Габон өлкөсүнүн Франсвилл эл аралык медициналык изилдөө борборунун адистери тарабынан жаргынаттардан вирустун 7 жаңы түрү аныкталды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар маалымдашууда. Белгилүү болгондой, изилдөөчүлөр өлкө боюнча үңкүрлөрдө жашаган миңден ашык жаргынаттарды сыноодон өткөрүп, алардын 18-инде коронавирустун жаңы 7 түрү бар экендигин аныкташкан. Жаңы аныкталган вирус жаргынаттан адамга жугабы азырынча белгисиз. Маалым болгондой, окумуштуулар вирус дүйнө элине жайыла баштаган маалда ал Ухань шаарында базарлардын биринде жаргынаттан адамга жугуп, анан тараганын айтышкан. Жаргынаттар күчтүү иммунитетке ээ болгондуктан адамга коркунуч туудурган 50-гө жакын ар кандай вирустарды алып жүрүшү мүмкүн деп жазат Кадам медиа порталы. Ал эми 7-нчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган 5% босого парламенттеги тармактык комитеттен колдоо тапкан жок аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. 2017 жылы президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизилип, парламентке шайлоо босогосу 9% кылынган. Бул партияларды ирилештирүү максатында кабыл алынган эле. Айрымдар бир партия 9% босогодон өтүү үчүн 170 миңден ашык добуш алуусу керек экен деп эсептеп чыгышкан. Мындай жол менен парламентке жалаң олигархтар гана келип, жаңы түзүлгөн жаш партиялар өтпөй калат экен деген пикирлер басымдуулук кылып келген. Бул боюнча мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков да парламенттин жалпы жыйынында сүйлөп жатып, өз пикирин билдирген. Азыр 9%, 7%, 5%, жада калса 3% деген дагы мына пикирлер айтылып жатат. 9% демин келип, аны колдогондордун оюн эске алсак, негизги аргумент партияларды ирилештирүү максаты болгон. Ооба, бул зарылдык муктаж, бирок буга саясий күчтөр даярбы? Маселе ушунда болуп турат. Коопсуздуктагы талкуу көрсөткөндөй, саясий күчтөр, партиялар, партия лидерлери буга даяр эмес. Жашыргандан да бизде элибизде жакшы сөз барго. Эки кошкордун башы бир казанда кайнабайт дейт. Бизде мына ушундай эле. Ар бир саясатчы өзүн лидер катары тааныйт. Өткөн аптада шайлоо босогосу боюнча маселе кайрадан талкуунун чордонунда болду.
Талант Мамытов баштаган депутаттар тобу шайлоо босогосун 7% түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун даярдап келген. Бирок анда айрым депутаттар регламент сакталбай жатканын айтып нааразы болуп чыгышты. Себеби 7% босогону сунуштап жаткан депутаттар аны тиешелүү комитетке сунуштабай туруп, түз эле жалпы жыйынга алып чыгышкан. Буга чейин 5% босоого төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоорун сунуштап, тармактык комитеттен жактырылган мыйзам долбоорун алып келели деп турган эл өкүлдөрү мындай акыйкатсыздыкка нааразы болуп чыгышкан. Bir de mizam, bir belirlenge özgörtüyü sunuşta atavuz. Bizdeki daha birincisi koştular, canağa kuruyonu biraz tömündötü. Biz 5% deyip sunuştadık, o şunun öykü çoğun koyuşkaktı. O şunun da deputatlar köpçülük doşmen çeçed. Yemi, söylegende de eti atap söyleyle, biri-biri üstün Dariya Güske söz geltirbey, urmatlı deputatlar. Parlamentte, jakpaybı sizlerge, hiç kim karmağın yok sizlerden de. Hiç kim karmağın yok. Ama temine geketip söyleyiştir. Hiç kim karmağın yok sizlerden. Özün gördüğümde barın getirip çelestet olbazanlar. El kalağında parlamentte getiret. El şaylasa biz barıbız keleyiz. Siz aldarda jönül alıp barı uçusuz. Bunda bir kez ıldayı düşüp ordunlarga gelsenler, özün gördüğü elestet kütpey. Жыйынтыгында парламент биринчи окууда шайлоо босогосун 7% түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун колдоп берген. Бул көпчүлүк депутаттардын нааразылыгын жаратты. Айрымдар регламенттин бузулушу боюнча комиссия түзүлүшүн талап кылып чыгышты. Бирок демилгечилер мындай айыптоолорду четке кагууда. Такыр болбой өтпөй калып, 5% да болбой калып, 7% да болбой калып, азыр 9% кала турган акыбалда келип калган да. Ошондуктан тескерисинче ошол жок дегенде 9 болбосун, 7 болсун деп өткөзгө алганыбыз үчүн тескерисинче бизге ошол жерде рахмат айтса туура болмок. Мен ошол 7% менен 5%'ın ортосунда айырмасы көп эмес деген 20 миң 30 миң деген айырмасын айтып кетмекчимин жана ошондой эле эгер катыша турган партиялар болсо 7% же 5%'ın көп деле айырмасы жокко байланыштуу катышсын анан өткөнгө жол алсын демекчимин да. Бүгүн 5% босогону сунуштап жаткан депутаттардын долбоору парламенттеги конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш боюнча комитеттин жыйынында талкууланды. Анда 5% босого боюнча мыйзам долбооруна 14 депутаттын 12'si каршы добуш берип четке кагылды. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-чи канал, Бишкек. Элден сурагыла, канча пайызды жактырат? Дагы деле өз кызыкчылыгыңарды ойлоп жатасыңар. 5% болгон күндө да ошол иштей турган кандидаттын өзүнүн фамилиясын белгилеш керек. Мыйзамды өзгөртүп парламенттен укугун чектеш керек. Башка жол жок. Кайра ушулар келет. Эч кандай өзгөрүү болбойт. Акча менен келишине күмөн жок. 5%га түшүрбөй жатат. Эмнеге элден сурабай эле чечим кабыл ала беришет? Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.